Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөр, баарыңыздарга чоң салам айтабыз. Буюрса, Ош шаарынан дагы бир бактылуу кардарыбыз кезектеги үйүн алып отурат. Саламатсызбы, эжеке, үйүңүз кут болсун! Аты жөнүңүздү бир аз тааныштыра кетсеңиз өзүңүздү. Менин атым Айпери, Ош шаарынан болом. Ош шаарынан болосуздар. Үйдү каяктан алдыңыз, канча бөлмөлүү үй алдыңыз, ошондо бир аз айта кетсеңиз. Үйдү Ош шаарынан, Жем көчөсүнөн алдык. Жумден? Канчанчы этаж? Сегизинчи этаж, эки бөлмөлүү. Эки бөлмөлүү үй. Эми бир аз кооперативге кайталы. Эң алгач «Келечек турак жай» кооперативин кайсыл жактан угуп калгансыздар, кайсыл жактан билип келдиңиздер бул жака? Бул кооперативди биз Инстаграмдан угуп калганбыз, көрүп, ошол менен эле байланышып келдиңиздер. Келип консультация алганыңыздарда сразу ишендиңиздерби или ишенбедиңиздерби башында? Ишенгенбиз, бирок биринчи келгенде сразу эле договор түзгөн эмеспиз. Бир кайра бир 2-3 айдан кийин кайра келип, договор түзүп кеттик. 2-3 ай ойлонуп келгенсиздер? Ойлонгонбуз эми да, акчаларын да ойлонуштуруп, топтоп дегендей. Мына ошол «Келечек турак жай» кооперативи менен канча сомго келишим түзгөнсүздөр, канча сомдо үй алдыңыздар, ошону айтсаңыз. Сомго 2,5 миллионго договор түздүк, үйдү 30 000 долларга, үйдү 30 000 долларга алдык. 30 000 долларга үй алдыңыздар. Ошондо 30 000 доллар сомго айландырганда канча сом болуп калды? Азыркы менен эми коштук да. Коштуңуздар, жаныңыздар менен кошуп алдыңыздар? Кошулду, ооба. Баштапкы төлөмүңүз канча болду? Баштапкы төлөм бир 600 000ге жетти окшойт, толук эсимде жок. Баштапкы төлөмдөр. Анан кооператив сиз үй алганыңызда калган сумманы каржылап берди да. Каржылагандан кийин айына бөлүп койгондо сизге канча сомдон туура келип калды? Айына канча сомдон төлөйт экенсиздер 10 жыл бою? Азыр 18 000ден төлөй турган болдук. Айына? Айына. Айына 18 000ден төлөйсүздөр. Баракелде, эжеке. Эми бизде көпчүлүгү мындай да: кээ биркилер ишенет, кээ биркилер ишенбейт. Сиз айтып атпайсызбы, сиз келип кеткениме 3 ай болду, 3 ай ойлондум депчи. А бизде ошол ойлонуп, ишенбей жүргөндөр көп да. Ошол ишенбей жүргөн инсандарга кандай кеңешиңизди айтат элеңиз, что «Келечек» кооперативине ишенсе болобу экен или алдап кетеби экен, ошону айта кетсеңиз. Албетте, ишенсе болот. Убакытты күтүп, үйгө жетсе болот экен, ишенсе болот. Ишенсе болот. Мынакей, урматтуу достор, көрдүңүздөр, буюрса, дагы Ош шаарынан бактылуу эжекебиз үйлүү болду. Үйүңүз кут болсун! Дагы бир жолу жакшылыктар болсун. Бар болсун. Анан жакшылык болгондо бизди чакырганды унутпаңыз. Сөзсүз. Ошол, эжеке. Анан да, урматтуу достор, үй алам дегендер болсо, биздин кооперативге эжекем айткандай эле коркпой эле кайрылсаңыздар болот. Буюрса, биз сиздерге ар дайым үй, жер алып бергени ар дайым даярбыз.